Барлығыңыздар, ассалаумағалейкум, бұл Азо стриминг компаниясы. Билебейсің, жөнле тұрыр бе. Кімеле бұл? Жақсы? Жақсы өзі келіп теле, ұрдап беріп қойса олмаға. Алмаз! Алмаз! Жанғазиев! Қандайсың, келдің бе? Бүгінше вообще көңіл жоқ деп қой татқанға. Күнігөл оқшош эле эмне, ары бир чыгарылышта эле жабык көрсөтүп тарта беребиз бе? Кичине өзгөчөлүк мындай бир изюминка керек болуп атат да бизгечи. Өткөн анын үстүнө мен силерге сөз бербедим эле, эмки чыгарылышыбыз съемка болуп аткан, тартылып аткан, кино тартылып аткан жерден алып көргөзөм депчи, тилекке каршы элдин баары жайында, жазында, күн жылында кинону шакылдатып тартып алып, азыр мына ушинтип жабык көрсөтүп премьера кылып атышат да. Съемка жок болду тилекке каршы, бирок биз бүгүн бияка бир жабык көрсөтүүгө келдик. Өзгөчө жабык көрсөтүү. Себеп дегенде бул участковый инспектор Марат деген кино. Жаш кезде элечилеп баштадыңыз. Жигитиң барбы? Жок. Серьезно? Не кылып жүрөсүң? Кинодо толуктура жигит жетпеди. Ким бар гана кино жаратуучулардан бир экөөбүз. Неге участковый инспектор Марат? Неге узун ат? Ушуну сурап коеюнчу азыр. Кыйын сварщик Калыбек деген сыяктуу. Балким мунун дагы бир түшүндүрмөсү болсо керек себебичи. Неге узун ат болгонун ошону азыр кино жаратуучулардан сураганга аракет кылып көрөйүн. Ушул участковый инспектор Марат киносунун режиссеру, сценаристи дагы сезбей, сценаристтердин бири. Сценаристи, жаратуучусу деги эле атасы Максат Жумаев байкебиз алдыбызда турат. Эмне себептен участковый инспектор Марат жакшы кызматкер, мыкты ишин аткарат деген сыяктуу мындай узун ат коюлду же мунун бир маңызы түшүндүрмөсү барбы? Бул маселе боюнча биз ошо МВДнын 100 жылдыгына деп арналып тартылып аткандан кийин ушактан айтышты. Буга чейин эми уголовный розыск жөнүндө эле тартылып келген кинолор депчи. Анан көбүнчө басым ошол опер кызматкерлерине деген үчүн анан ушуну участковый жөнүндө тарталы депчи. Анткени анан биз бул кинону тартарда көптөгөн участковыйлар менен сүйлөштүк. Ардагер участковыйлар менен, азыркы иштеп жүргөндөр менен. Участковыйдун жумушу бул милиция тармагында эң оор жумуш экен да. Баштайлы элек. Могул жерде пока Ош базарда жүргөндө жүрө бериңиз, кыдырып, анан бир затайын баштайбыз. Бул татуу айымды тааныбагандар үчүн Бийкечмин да, айым, күйөөгө тийгендер айым. Мен бийкечмин али. Мурунку айым же вообще тиелексиң? Жок. Очень мне скучно. Бакыт кандайсың эпиштер? Ал. Бакыт. Онда жабалайм ба? Жок, ачып эле кой. Этномедиадан, Азодон кинолорду көрсөңүздөр болот. Албетте. Бир аз акчага. Бир эле азыр. Мындай. Бир шаурманын акчасы го дейм. Бир шаурма жегиче сону кино көрүп. Үй бүлөө менен 5-6 киши. Үй бүлөө менен 5-6 киши. Ошондуктан Азо силерге да чын жүрөктөн ийгилик. Ошо сизге да ийгилик, сонун алып баруу берүүлөр болуп атат. Рахмат. Ошо. Бири уюшуп салбайлы анда. Атыңыз ким мультфильмден качып кеткен? Гулиз. Не иш кыласың негизи? Кинодо иштейм. Не иш? Кайсынысынан баштасам, администратор на съемочной площадке, ассистент режиссера. Ну ладно, жигитиңиз барбы? Жок. Болду да. Жүрүңүз. Опа, бекер бир нерсе келдиби? Бекерби? Спонсордук экен, Спонсоруңар мага акча төлөп береби? Мен да реклама кылып коеюн. Ичип көрөйүн. Бисмилля. Кана. Илгеричи бир акылмандан сураган экен да. Акылман дүйнөдө эң таттуу суусундук кайсы дегенде, бекер суусундуктун баары таттуу деген экен да. Ошон үчүн мага азыр идеально таттуу болуп атат. Анар экен. Ичесиңби сен дагы? Ой, операторум да бекеринде мени жакшы көрөт. Нукура экен, жакты. Ичесиң? Бастыр. Азорейт деген бар менде, билесиң да. Учкун, мен бүгүн билдим. Уча деп биз көнүп калып турбуз да. Негизи өз алдынча кино тартасыңар силер. Анан бул жака актер катары эле келип, же чогуу? Жок, бул жакта актер катары эле чыкыр. Негизи уча көп адамдарга тартыла бербейт да. Мындай сыйлуу адамдарга гана уча тартылат деген чынбы? Ооба. Не себептен участковый инспектор Марат деп мындай узун ат коюлду, баягы айтканга дагы жөн эле Марат деп койсо, же жөн эле Марат деген киши жөнүндө кино болуп калмак беле анда. Жок, негизи мындай да, участковый инспектор Марат дегенде деле
Кишинин баары эле участковый инспектор Марат деп айтышпайт да. Маратка билет бергенче деп айтат да, мисалы. Даже Макей деп коет да. Маликим. Америкалык кинолордо дублер колдонушат да, каскадер. Сизде дублер болду же, өзүңүз эле тоңкош атып окшоштуруп көрдүңүзбү? Дублер бир моментте болду. Эми ал жеринде ошо машина сүккөн жери бар. Ал жерде дублерсуз болбойт болчу. Башка моменттерде өзүм эле ойноп. Том Круз сыяктуу эле секирүү жерден секирүү. Да, Том Круз сыяктуу болбосо дагы Адилет Ахматовдой да. Адилет Ахматовго, Том Круз Адилет Ахматовго жетпей калышы мүмкүн. Летят утки. Ассаламу алейкум. Жакшы. Мундай эле көп модный немелерди каяктан таап аласың, кийимдерди? İsteyim de. Чүнүн айтчы, мен бүгүнбү? Ёки, туулган күнүң менен. Көп жаша, бактылуу бол. Сага белек. Могу мен операторум сага алып кете бер. Каалаган нерсеңди таптырсаң болот. Өмкө кечирип койчам туулган күнүңдө. Азыр могу монтаж менен ыргып коелу. Азыркы замандын чокмору болгон кыйынчылык жаратпай элеби сага? Мен чокморуп эмесмин, азыркы замандын Израилыбын балким. Мен негизи ушундайга каршымын шама. Жумадылову, анан Чокморов өз заманында Чокморов. Чокморовду азыркыга чейин биз жакшы көрөбүз, жаман көрөм деп айтпайм. Жакшы көрөм, аябай жакшы көрөм. Жумадыловду жакшы көрөм. Бирок ар бир замандын өзүнүн герою болуш керек го деп ойлойм. Мен Чокморов эмесмин, мен Израил. Азыркы замандан Израил эмес. Мен эми ушундуктун деп айтпайм, бирок жөн эле Өмүрбек Израил. Биздин көрүүчүлөрчү мисалы үчүн кайсы спектаклдер сатканчыда негизи билиш үчүн каяктан издеп тапса болот? Күнүгө саат 6:30 Кыргыз драма театрында спектакльдер болуп атат, понедельник күндөн башка. Анан Кыргыз драма театр деген сайт бар, Инстаграмда Ticket KG'де бар. Ticket KG'де сатылат. Ticket KG'де сатылат. Көрдүңүздөрбү, биздин көрүүчүлөр жалаң эле кино дей бербестен театрга да барыңыздар. Ал жакта анткени живой деп коет го, мындай тирүү эмоциялар сен элестет, силер экрандан көрсөңөр, ал жакта мына ушу актерлорду экрандан көрүп жүрсөңөр, жаныңардан мындай 2 метр 3 метр жанынан көрөсүздөр. Бирөө өлө бухайт этип келиптир, перегер уруп атат го. Өлө таланттуу кыз. Имеете в виду? Очень талантливая, очаровательная, сногсшибательная. Ушу деле макта беребиз. Азыркы заманда мактап мындай немечи керек да. Кыргызстанда Манас атанын ордуна Манассыз. Кандайсыз? Жакшы. Кесип салыпсыңар да, ошондой болбойт да. Мен сонун сценарий ойлоп алып сизден сурап ишо. Каршы келе анда сурап алайлы. Бүгүн ушул жерге дайыма жүргөн Шамил мырзадан интервью алам. Кайсы кинотеатрга барбасаң ар дайым жүрөт. Сиз ушул жерге келип өзүңүзгө жубай издеп аткандай болбой элесизби случайно? Ох, жок, күтүлбөй. Мону сен алып барбайсың мен лучше. Болду кетти. Капталдан сурап бересиз. Ушинтип азыркы учурда Шамил мырза жумуштан чыгып кетти. Сиздер менен Каныш Нурди ушундан кийин алып барат. Кеттик эмесе. Серьезно что ли? Кимден алалы? Ана жүрүмдө. Саламатсызбы? Негизи ушул жан жаганда эркектер жакшы көрөт экен го. Слезы текли вниз, вверх, налево, право болгондо көрүнбөй калат деп атпайбы? Слезы текли направо. Ушундай сиз дагы ушундай адамдардын катарына кошуласызбы? Мен кошулам. Болдубу? Кандайсыздар? Бул алып баруучулар алмашуу рубрикасы. Ошондо мен 2-чи выпускада өтчөмбү? Элдер ойлойт го, бул тиги иштегенин ордуна тиги кинотеатр айланып коюп жүрөт. Баарыңыздар, ассаламу алейкум. Бул Азо стриминг компаниясы. Өмүрбек Израилов. Таандыңыздар, мен биринчи жолу көрдүм. Кандайсыз байке? Жакшы. Бул кинода тартылдыңызбы? Жок. Бирок акыркы проект кайсы болду? Өмүрбек байке. Отто тартылдыңыз, бирок эң сүйүктүү өзүң алып тур. Эң сүйүктүү долбооруңуз кайсыл сиздин? Акча. Ким менен тартылдыңызбы? Данияр. Кандай ойнойт ал? Өлө. Ким дейсиз? Микрофонду алып. Ким дейсиз? Фанатымын мен. Болот, мен интервью алып атам, токтоп туруңуз. Өмүрбек байке, ушул кино бирөө нан жеген биз деле билебиз, токтоп туруңуз. Өмүрбек байке, мына келечекте мындай актер болом деген адамдарга топ 3 кеңешиңиз. Топ 3 жүрөгүңүздөн суруп бериңиз. Окуу. Окугула. Ошондуктан эгерде келечекте мыкты актер жана мыкты кино тасмаларды тартылам десеңиздер, жана Азо стриминг компаниясынын ушинтип айтабы? Долбоорлорду тартылам десеңиздер, мына Өмүрбек байкеңердей болуп, эң башкысы окуу, жана үчүнчүсүн жана окуу анан
4-сін қошып қойыншы. Жана окуу. 4-сін қошып қойыншы, пожалуйста, менің атыман. Ушындай жаңа Өмірбек байкедей жөнөкөй болула. Мендей дағы. Простой. Ошо. Саламатсыздар, кандайсыз, жақсызбы? Саламатсызбы, жакшы. Сиз кимден жубайсыз? Мен Данияр Токтомамбетовдун. Данияр Токтомамбетов. Мен ал баланы таныйм да. Ванчоп акчаларга тартылган бала, Аябай күчтүү ойнойт, Аябай. Шамил. Кандай, салам алейкум байке, кандай, жакшысызбы? Сиз Азонун алып баруучусузбу? Алып барбайсызбы анда? Каныш атайын сагап келдим алыстан. Котур ачып берейинчи сага. Негизи менин колуман ичкенде дароо эле күйөөгө тийип кетишти эле, ялкып. Мен күйөөмүз. Деп эле. Мына азыркы жаш муун бизден кийинки муун болуп калат экен. Медиа чөйрөнү багындырып атышкан, өзгөчө бир күлкүлүү окуяларды чагылдырып атышкан айтор таланттуу айымдар, мырзалар алды сериал кинолорго тартылып, ыр жаздырып, арты вайндар тартып жүрөт. Биз мисалы үчүн мен жашыраак кезимде, менде мурунку муунду булардын көз карашы эскирээк, кичине мындайраак креативныйраак кылбайбы деп ойло, молодежный боло берчүмүн да. Силерде да ошондой барбы? Мисалы үчүн биздин кылып аткан иштерибизге кандайдыр бир сын пикириңер барбы? Жок, андай жок. Албетте, азыр сиздер мурда телефон жок болчу да. Мурда тамашо менен чыкчы. Азыр бардыгы тыдан баштап атат. Тамашо, TikTok, телефон бардыгычы бардыгы тыды экен да. Сиздер тамашо менен чыккансыздар. Азыр жаштар TikTok менен Instagram менен көтөрүп атат. Сиздер азыр кино тартып атасыздар. Биз вайн тартып атабыз жаш кезде. Эми Кудай буйруса биз кино тартып баштаганда сиздер эми Кудай буйруса. Биз деген улуу муунду көрүп чоңойбуз да, негизичи. Сиздерден үлгү аласыздар. Анан ошол үлгү алып ошону мындай башкача эме беребиз да. Карачы, улумун уже бизден үлгү ала баштаптыр. Кичине серьезныйраак олуттураак бололу ошон үчүн. Күлкүлүү да силердики чынындачы. Ама силер КВН'де ойнобосоңор, тамашада ойнобосоңор, каяктан аласыңар ушундай нерселерди? Ага, мирай жооп берип койсоң. Ушу ойлордун бардыгын жездем бүттүгүн кылат. Жездем. Айтпадым мындай. Оозчу жездем. Бул ушундай биздин образыбыз да. Бүттүгүн жездем ойлоп табат. Медер байке табып, анан кийин мага сунуштайт, мындай тартсак жакшы болот, тиндей тартсак жакшы болот деп. Анан кийин Медер байке менен көбүрөөк тартышкан үчүн макул болом. Анан Медер байке бүттүгүн кылат. Азыр сиз канчадасыз? 15 жаштамын. Азыркы жаштар кыйынсыңар. Кыргыз киносунун доору сүрүлүп турган убакыт. Ушундай көрдүңөрбү? Эл жыкжыйма келет. Өткөндөгү жабык көрсөтүүлдү да көргөсүңөр. Эл жыкжыйма келген, тыгылган. Ассалам алейкум, кандайсыңар? Ким эле артыман түрткүлөп атат деп койм, ким духовистый деп койм. Спойлер турбайбы? Экөөбүз качып кирип кеттик, Негизи бизде жабык көрсөтүүлөрдө билеттерге орундар көрсөтүлбөйт, ошол себептен мына тыгылып, эл чуркап кирип атат, мына таң. Чуркап барып орун алып атышат. Түртүшпөгүлө, чуркагыла. Мен өзүмө орун алып койбойм. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбыз да соңуна келип жетти. Мен эми мындай КТРдин алып баруучусундай эле сүйлөдүм го. Ушу менен жыйынтыктайлан да, Айымдар, мырзалар, менин көрүүчүлөрүм. Чоң рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн. Бүгүн да жабык көрсөтүүдөн мындай алып берип калдым. Кени мен жума сайын бирден чыгарылыш чыгарам деп сөз берип койгом өзүм үчүнчү. Анан ушундай жабык көрсөтүүгө келип, жакшы бир кесипкөй адамдардын жашоосун, турмушун, ишин чагылдырган бир киного күбө болдук. Биз менен бирге болуңуздар. Чоң рахмат. Көрүшкөнчө. Бийлеп атканда. Мо, диджейди увольтать кыле, жарабайт. Эми бийлеп келатсам.